Бакытбекова Динара. Эне тилим, эне сүтүм. Тил бул дүйнөдөгү жандуунун баардыгынын сүйлөшүү куралы. Анын жардамы менен өткөн тарыхыбыз, азыркы заманыбыз жана келечек максаттарыбыз жөнүндө баарлаша алабыз. Тил жашообузду жеңилдетип, жагымдуу элестерди, кыялдарыбызды талкуулоого көмөктөшөт. Дүйнөдө канча улут болсо, ошончо элдин өзүнүн ардактаган эне тили бар. Бирок, тилекке каршы, алардын жарымы жок болуп кетүү коркунучунда. Эне тилинин жоголгону ошол улуттун жоголгону. Бул себептен ар бир инсан ата баба канын төгүп, жанын берген эне тилин урпактан урпакка мурас кылып калтырып, өз милдетин аткарса, ал улуттун тили да өлбөйт, дили да өлбөйт. Бул себептен эне тилиңди билгендигиң улутуң менен сыймыктан, мактан. Дүйнөдөгү 2000ден ашык тилдин ичинде менин ардактаган, жанымдан кымбат көргөн кыргыз тилим да бар. Канча кылым өчпөй, унутулбай бизге чейин сакталгандыгы үчүн Аллахка миң мертебе шүгүр. Канчалаган эл тилин билбей, канча тил унутта калып, жоголуп жатат. Ошондуктан ар бир кыргызмын деген инсан уул кызына, тукумуна кыргыз тилин үйрөтүүгө милдеттүү. Тил эзелтеден кыргыз калкында аздектелип, баркталып келген. Мойнуна кылыч такалып турса да, акыркы сөзүн кыргыз тилинде сүйлөп, тилин, элин сатпаган, эч кимге жабалданбаган канчалаган баатырларыбыз өткөн. Элибизде «Баш кесмек бар, тил кесмек жок» деген учкул кептер да айтылып, биздин заманыбызга чейин жетти. Кыргыздарда кыйын, сөзгө чечен, акылман адамдарыбыз болгон. «Буттан жыгылган турат, сөздөн жыгылган турбайт» деген макалды карап көрсөк да, канчалаган маани жатат. Илгертен кан агып турган миздүү кылычты бал тамган тил жеңип келген. Мына ушул айтылган ок сыяктуу сөздөрдөн элибиздин тилди кандай аздектегенин, барктаганын, баалаганын билсек болот. Акын жазуучуларыбыздын чыгармаларынан эне тилибиздин ар бир кыргыз жүрөгүнө сиңип калган, ташка тамга баскандай из калтырып, чоң орунду ээлегендигин чана албайбыз. Эне тилим эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилим эстелигим урабас, кайтпас жайга кеткенимде жарыктан, деп Тынчтыкбек Нурманбетов акыныбыз жазып кеткен бул төрт сап ыр элим, тилим деп соккон ар бир кыргыздын жүрөгүндө. Бул дүйнөгө кыргыз болуп жаралып, кыргыз тилде сүйлөгөнүмө сыймыктанам. Тилибизге куп жарашкан бейиштей табиятыбыз да бар. Мындан кийин да бул улуулукту унутпай, урпагыбызга мурас кылып калтырып, сөз менен тилимди сүйөм дебестен, көөдөнүбүздү чындап сүйөлү. Ар убакта сүйлөп жатканда сыймык менен сүйлөлү. Кыргыз тили жөнүндө жазсак, калемибиз жетпес, сүйлөсөк, сөзүбүз жетпес. Мени менен бир төрөлүп, бир бешикке бөлөнгөн, киндик каным тамган туулган жеримде эң биринчи кыргыз тилинде «апа» деп тилим чыккан бир кыргыздын кызы болуп, кыргыз тилим сүйүүм, дилим, жан дүйнөм. Кыргыз тилим кымбатым ал, жан күйгөн жакын досум, ажырабас жүрөктөн, ар убакта дилим менен бир жүргөн деген өзүмдүн калемиме таандык ыр саптар менен аяктоону чечтим.